15 сотуктан эки жанаша турган участок сатууга чыкты. Экөөнү тең кызыл китеп. Чогуу алсаңыздар 28 000 доллар, отдельно алсаңыздар дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан участокко баруу үчүн бул жерде Токмок, бул оң тарабында Кемин. Кеминден Орловканы көздөй, өйдө көздөй, ушул жакты көздөй чыгып кетесиздер, достор. Мына, достор, көчөсү асфальт, түп түз болгон. Ушул жерде көчө тарабы 30га, мындайча айтканда 60, узуну 50. Көчө тарабы 60 метр, узуну 50 метрден болгон. Көчө эки участокко бөлгөндө ошондо 30-30дан эки участок чогуу жайгашкан. Эки участок кызыл китеби менен, оформление даяр, сатууга чыкты, достор. Суу, свет, баардыгы бар. Бул жер Орловка экөө айыл өкмөтү 1 жана ошондой эле Подгорный айылында жайгашкан, достор. Баасы дагы өтө арзан чыкты, 28 000 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот дейт. 0500 00 07 16, 00 07 16, 0500 номерине байланышасыздар. Бул жерде Орловкада лыжный базага жакын жерде, таза абада, өтө сонун жерде жайгашыптыр, достор. Кимде ким Кемин районунан участок издеп жүргөн болсо, сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар, биз кызматтабыз.